Отвечай! Смирно. Мен силерге эже эмесмин. Жолдош майормун. Апа, баягы айтып атпадымбы, балам бар деп, ушул. А, ушул. Мынанын турушун кара. Апам дейт го. Эмне болду? Апаң унутуп калдыңбы? Я, катын алгандан кийин болду. Давай, прощай, goodbye. Болуп, токтотуп калчы. Эмне дейт мына? Токтоткочу дейсиңби? Тилиң өсүп калдыбы? Апаң токтотпой кал сен. Э, чоң кыз, аралашпачы дейм. Эй, кыйбай кал апаңа. Э, каяктагы апаң? Эй, сен көк мээ болуп калгансың. Мына сенин тарбияң, карачы, сага кол көтөрөт жакында, мына көк мээ деп атат уже, карачы. Э, чоң кыз. Апа, апаң болом, э. Барып тур, апа! Эмне? Жинди болуп атасыңарбы? Мен жиндимин да. Ооба, апаң жинди да, ушундай да. Карачы. Бирөөнүн балдарын карасаң, тим эле сонун иште иштешип, ата энесин багып, колунда мылтык көтөрүп жүр. Биздикин карачы, эй. Турушун. Сен бейишинин таман асты деген нерсени билесиңби вообще то? Не анан? Не анан? Сен энеңдин таманы берттин ичинде жоруп жүрөт. Сен бир акмак бала болдуң го. Кыйкырбачы балага. Э, мен урушатканда болушпай калсаң, сен урушатканда бошотамбы? Э, могу тупой болуп калат. Э, болду, кылачы деп атам. Эмнеге чакырдың мени? А, бир жумуштар бар болчу. Автомобиль кызы, айтасыңбы? Саламатсың. Э, Айша апаң го. Жашына болуп кой. Эй, бар. Болуптур, балам. Катыным, катыным дей бербей, апаң дагы эстептир. Пока больше. Жүр. Жакшы көрүңүз. Э, мен сыйлабасам да, апаң сыйлап, мындай тактыматты көтөрүп келип турсаң, макулбу? Жогорку, сен ошондой ойдон чоң ойсоң болбойбу? Э, давай анда. Давай, давай, давай.